Ассаламу алейкум, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, баарыңыздарга ноокаттан салам айтамын. 20-август 2024-жыл. Валюта курсту күтүп жүргөндөр, сиздерге 3-4 күндөн бери негизи курстарды көрсөтө албай жатам. Сиздерден кечирим сурайм десем дагы болот. Иштер менен күн сайын көрсөтүп турам деген, бирок шартка байланыштуу болбой атат. Баарыңыздар колдоп, лайкты басып коюңуздар. Мен сиздерге курстарды тааныштырууну баштайын. Мынакей, Доскредобанктан баштасам, сатып алуу боюнча айтсам, доллар 85,70, евро 94,50, рубль болсо 0,947 тыйын болуп турган кези. Коммерциялык Кыргызстан банк болсо, рубльдун абалы 0,945 тыйын, доллар 85,70 бул жакта. Адаттагыдай акча алмаштыруучу жерлерди дагы көрсөтүп коеюн. Валютчиктер, обменниктер, бул жакта сатып алуу рубльдун абалы 0,94 тыйын, доллар 85,70 экен. Анан дагы, туугандар, мен ар дайым айтып келемин сиздерге, эгерде кимде ким Москва шаарынан бизди көрүп жаткан болсо, сөзсүз түрдө мына ушул астагы номерлерге байланышсаңыздар, сиздерде за граница кирди чыкты маселеси боло турган болсо, документ иштери дагы керек боло турган болсо, астыдагы номерлерге чалып, биздин атыбыздан барсаңыздар, сиздерге сөзсүз түрдө арзандатуулар болот. Кирдим чыкты маселеси ушул номерге байланышып, ошол за границага чыгып кетсеңиздер болот. Могул жактан эми мен Азия банкта көрсөтүп коеюн. Азия банкта рубльдун абалы 0,94 тыйын экен. Бүгүнкү ноокаттагы эң жакшы курс Доскредо банкта рубльдун абалы 0,947 болуп турат, бул жакта 0,94. Лайктамасаңыз.